بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كل القلوب إلى الحبيب تميل، ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين تسيل. هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لرب العالمين خليل. 17-жылы жасактайт деп 51 күн болуп, ошондо мындан баары көздөп качып, көп адам кырылганын баарыбыз билебиз. Ыйман сактайм деп, дин сактайм деп, адамдар жанын сактайм деп, бир уч талканга малдарын саткан учурду дагы билебиз. Ошондон 100 жыл өтүп, 17-жыл, азыр 16, 17-жыл, 100 жылдан кийин андан бери качып, дагы жан багабыз деп келип, жанагынтип балдарыбыз дагы өлүп атканын көрүп атабыз. Бирок ал убакта адамдар жаны өлүп аткан болсо, азыр рух өлүп, адамдардын ишеничи өлүп, балдардын ата энесине болгон ишеними өлүп, ата баланын ортосундагы мамиле өлүп, кыйналып турган убактыбыз. Чындыгында азыркы болгон нерсе бир жазуучунун мамлекеттик бир заказы менен болуп жазылган бир пьеса же башка бир нерсе эмес. Булардын баардыгы жашоодогу чындык, булардын баардыгы биз күн сайын көрүп аткан, биз аралашып аткан жашоо. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, биз балдарыбызды унутпасак, тирүү эле жетимдер, балким алардын курсагы ток, балким алардын кийими бүтүн. Билесизби, балдар үйүндө ата энеси бар баладан дагы жакшыраак карашат: үч маал тамак берет, кийим кечеги бүтүн, мектепке алып барып келет, үйү жылуу. Бирок ата эненин мээрими жок ал жерде. Ошон үчүн келгиле, балдарыбызды убакыт бөлүп, ошолорду Кудай Таала талап кылган бизден аманатты өз эле жеткиргенге аракет кылалы баардыгыбыз. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан. Сиздерди көп күттүрүп койдук. Балким, өз убагында абалыңарды сурап келе алган жокпуз, бирок эсиңерден чыгарбагыла, дайыма силердин атыңарга биз дубадабыз. حبيبي يا شفيع، يا شفيع.